Кимде ким Рамазан айын ыйман менен ишенип, ыктисабан, сооп үмүттетип орозо кармай турган болсо, анын өткөн күнөөлөрү кечирилет деди. Кимде ким Рамазан орозосун сооп үмүт этип жана ыйман менен, чындап Кудай Таалам буйруган парыз деп, ошого ишенип орозо кармай турган болсо, анда анын күнөөлөрү кечирилди. Бир адамдар орозо кармайт, элдер кармап атыптыр деп эле, элден калбайын деп эле. Бир адамдар орозо кармайт, арыктайын, диета кылайын, эки иштен бир иш деп кармап коет. Бир адамдар бар, орозонун парыз экенине ишенбейт, жөн эле элге кошулуп кармай берет. Жанагы эл дарбыз, эшек кошо дарбыт болуп, бул дагы дароо кармап алган, алардын сообу жок. ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ошол эле сөздү кайра бир кайталады. Кимде ким Рамазан айын дейт, эми кама, Рамазан айында таравих намаздарын окуса, ыйман менен, ихтисап үмүт кылып, ыйман менен окуса, мунун дагы өткөн күнөөлөрү кечирилет деди. Демек, Рамазан орозосун кармаса жана Рамазандагы намаз, таравих намазды окуса, өткөн күнөөлөрү кечирилет, бир шарты менен: ыйман келтирип жана ошого сооп үмүт этсе. ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ошондой эле кимде ким Кадыр кечесин турса, турса дегени Кадыр кечесин ибадат менен өткөрө турган болсо, ыйман келтирип жана сооп үмүт этип, мунун дагы өткөн күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилет деди. Муттафакун алей. Демек, Рамазанда орозосу бар, Рамазанда таравихтери бар, Рамазанда Кадыр кечеси бар. Кадыр кечесин өткөрүү биздин Кыргызстанда мурда жакшы болот эле, азыр жаман болуп кетти. Кадыр кечеси бизде мындай бир халал шариаттык концерт сыяктуу болуп калды. Кадыр кечесинде бизде мечиттерге болуп туруп, молдолор кечке маселе айтты, ошону угуш маалек болуп калдык. Утур кийинкиси күчтүүрөөк айтты, ошону карап, ким келет, ким келет деп, анан кээ бирлерибиз, молдолорубуз мечиттерди кыдырып, ошо маалек болуп калдык бизчи. А чындыгында бул маселе үйрөнө турган күн эмес, түн эмес, бул ибадаттын түнү. Адамдар бирөө менен алек болбостон намаз окуп, куран окуп, ошол күнү ыйлап, а биздики жок, тамак жеп, башка жерге халал ушактар айтылынып, буш бушта отуруп, жамаат болуп маселе айтып, ушундай бир дүүдүү болуп кетет да. Ошон үчүн мен кайсы бир Рамазанда барбай койсом, үйдөн болбой сууруп чыгып кетишти: «Кадыр түндө жүрүң, бияка сүйлөп бериң». Тараби окуй албай калдым, только тахажуд, тараби окуй албай каласың да ошол күндөрүчү. Кудайдын кудурети. Ошон үчүн Кадыр түндү тосуунун бир маданиятын кайра жаңылаш керек. Азыр исламдын кайра жаралуу доору биздин Кыргызстанда, адамдар азыр ушу калыптанып калат ушул, кийинчи биздин балдарыбыз. Ошон үчүн ушул күндөн, ушул убакыттан баштап бир туура сүннөттү калтырышыбыз керек да. Ата баба ушинткен экен деп, анан кийин азыр телевизордо Кадыр түндө деп артисттер тосуп, Ысык Көлдө Кадыр түн тосуп, ырдашып, ыркесе кылып, анан жана жол таштамай ойноп, эми шарманда эле болуп атабыз. Ошон үчүн Кадыр түндү түзүгүрөөк өткөзгөн аракетинде болуш керек. Кадыр түндө андай ызы чуу болбойт, жөн гана келип ибадат кылып, адамдар окуп, башка кылып, окуп турган, иншалла, жакшы болот. Анан беркинде маселе айткан, башка айтканды мен колдобойт элем. Убакыт өткөрүш үчүн эмес, балким ибадат керек. Ман кама деп атат дегени, ошондо турса деген сөзү ошол Кадыр түндүн кадырына жараша турса деген сөз. Урматтуу бир тууган, бизде аялдар чогулуп алып, тамак ичип, кечке түнү менен тамактын 18 түрүн жеп чыгышат, анан Кадыр түн тоскон болот. Ушундайлар дагы бар экен. Кээде Кадыр түнгө чогулушат, кээде мындай ырчылар келип ырдап берген Кадыр түндөр дагы бар экен. Эми андай болбойт Кадыр түн. Муттафакун алей, Бухари, Муслим хадиси.